Ассалому алейкум, жамаат, кандайсыздар? Талас областы, Манас району, Семетей айылынын тургундары, туугандар, Семетейде участок сатыкка чыгып атат. Сонун жерде, 30 сотик аянты. Бул бугордо экен, туугандар. Эми бул жердин мекен жайын түшүндүрүп берип коеюн. Биз Семетейден главный ушул Жайылганды көздөй кетип атканда, неме, ат майданды билебиз, ошол жака түшкөндө биз бугорго киребиз го. Ушул бугорго кирбей туруп, мына кайрылыштан, туугандар, атайын ушундай көчө бар экен. Ушу көчө менен, кайрылыш менен келип туруп, анан бул жерде көчө бар экен, туугандар. Ушул көчөгө түшүп туруп, анан сатыла турган участокко барабыз. Бул көчө Северный көчөсү экен, кыска эле көчө да. Уже нары жагы участок, полялар болуп кетет. Сатыла турган участок ошол жакта. Азыр сиздерге ошону чагылдырып көрсөтүп берем. Анан бул жерде дагы ушундай өзүнчө кире турган да жолдор бар экен да. Трассадан да өтүп кетип, ушундай кире турган сонун чакан көпүрө бар экен. Кийин бул жерде эле чоң жол болушу мүмкүн да. Бул жак Жайылган сазы, Жайылганга чыгып кетебиз, туугандар. Оңой эле таап келет. Мына, туугандар, ушу Северный көчөгө түштүк. Ушул көчө менен баратканда, мынакей, ушул тарапта да участок. Эми жүрүңүздөр, ушул жакындап калдык, буюрса. Мынакей, ушинтип кетип баратканда, бул жак өзү сонун экен да. Жолдор да жакшы экен. Мына, туугандар, мына ушул жол менен келип, буюрса, жакшы жол экен. Шыр трактор менен шыр келсеңиздер болот. Мына участокко келип калдык. Ушул мына чоң тал турат бул жерде. Бир эле тал экен. Ошого болжолдоп келсеңиздер болот. Оңой эле таап келесиздер. Мына ушул беде көрүп тургандай бул жер. Нары жагында болсо жүгөрү, ошо жүгөрүгө чейин да. Бул этеги оно талдарга чейин, туугандар. Талдарды көрүп атабыз. Анан бул жакта арык бар. Что эки жак беде болуп билинбей калган да, мына арык бар, бөлүп турат бул жерде. Кызыл китеби бар, документи бар экен бул жердин. Анан суу кенен экен да баарынан да. Дальше мындай эле чыгып кетсеңиздер болот экен. Сонун кургак жер экен да, туугандар. Анан, туугандар, баазына келсек, баазы ошол телефон номери экранда турат, жазылып баштан аяк. Келишим бар дейт. Эми өзүңүздөр келишип, чалып, неме, байланышсаңыздар болот, туугандар. Баасын келишсеңиздер болот. Баасын мага деле айткан жок, ошо мага чалып, ушул канча деп айтты деп сурабай эле коюңуздар, мен тынчымды алып. Просто кожоюндун талабы экен, мен да сурадым. Анан клиент менен өзүм сүйлөшөм дейт. Ала турган кызыккан клиенттер болсо. Жер жакшы экен, көрүп тургандай тегиз. Өзү да суунун башында экен, мына бир салсаң кетти экен да. Ушул жагы жакшы экен. Бул жака Жайылганга чыгып кетебиз, бугорго чыгып кетебиз мындай, өзү бугор жакта да. Жакшы жерде экен жер. Болду, кимге кызыккан болсо, байланышкыла. Бул жер анан ар ким ар кандай айтып калышы мүмкүн. Бул жерде документ боюнча ошол там салганга да болот экен бул жердечи. Атайын ушундай жерлер экен бул жерде. Атайын көчө бар да, ушул көчө атайын жаңы көчө бул. Кийин буюрса, бул жердин баары там салынып, жаңы коңуш болот. Ушул жерден ала берсеңиздер болот буюрса. Буюрса, мынакей участокту тартып кетип баратабыз. Мынау көчөнү тарткан себебим, көчө жакты да, сонун экен мынау. Тегерегинин баары ушундай көлөңкө, тынч көчө экен да. Кийин бул жактарга там салынып калса да, буюрса, бул жактар сонун болуп өнүксө керек деп койдум.